Ростов на Дону шаары айыл чарба техникаларын чыгаруу боюнча Орусиянын жүрөгү болуп эсептелинет. Дал ушул жерде 12 ишкананын башын бириктирген «Ростсельмаш» ишканасы орун алган. Ал дүйнөнү багындырып, алдыңкы беш компаниянын бири. АКШдан тартып коңшу Казакстандын кең талааларын оруп жыйнаган техникалар эми Кыргызстанга келүү алдында турат. Бул көргөзмө жыйында мекеменин бай тарыхы чагылдырылган. Алгачкы техникадан тартып акыркы муундагы комбайндарга чейин орун алган. Premiumbeat.com. «Ростсельмаш» ишканасынын жогорку жетекчилиги Кыргызстандын айыл чарба тармагына зор салым кошкон, өлкө боюнча 15 МТСти ачып, 200дөн ашык техниканы алып келген Бакыт Төрөбаевди конок катары чакырышкан. Жолугушуу жогорку деңгээлде өтүп, тараптар эркин баарлашып, кызматташууга Орусия тарап кызыктар экенин билдиришти. Биз баардыгыбыз билебиз, азыр талаа жумуштары башталды буудай оруу боюнча. Ошондуктан мен бул комбайндарды жер жерлерге чыкканда ошо жакшынакай, сапаттуу иштешин каалайт элем. Ошону дагы биз дагы көзөмөлгө алабыз. Келечекте дагы ушул Кыргызстанга 500 техника алып келгенге аракет жасайбыз. Азыр бүт келишимдер, сүйлөшүүлөр болуп атат. Сапардын алкагында Бакыт Төрөбаев «Росагромаш» ассоциациясынын президенти Константин Бабкин менен жолугушту. Айта кетсек, Константин Бабкин Орусияда айыл чарбасын өнүктүрүүгө салымын кошуп келе жаткан саясатчылардын бири. Ошентип, эки тараптуу жолугушуунун натыйжасы кыска убакытта белгилүү болуп, кыргыз делегациясынын артынан эле төрт комбайн өлкөгө кирип келди. Комбайн бир күндө орто эсеп менен 10 гектар жер аянтын оруп жыйноого кубаттуулугу жетет. Мурда союз тарап эме кылгандан кийин калган техникалар чарчап, жанагы өз, мындайча айтканда, өз кызматын өтөп бүткөн техникалар да. Азыр бул техникалардын келип, биз алып, ошо дыйкандарга жардам кылып жатабыз. Колдон келишинче арзан баада жардам кылып жатабыз. Бул өтө заманбап техникалар. Жанагы потеря деп коет эми, мындайча айтканда, бул жоготуу, өзүнүн мындай жоготуу немелери дагы аз өтө. И жана биз ушу дыйкандарды оруп жыйноо, бул деген мындай тез аранын ичинде жыйнап калыш керек да. Ошого биз бул техникалар менен өз убагында жыйнап, дыйкандарга чоң көмөк келтиребиз. Келген комбайн көпкө кармалбай, Кыргызстандын буудай талааларын көздөй чыгып кетти. Жолдо тизилип бара жаткан техниканы көргөн дыйкандар Кыргызстанда агрардык тармак жанданып бараткандай сезим калтырды деп, сүйүнүчтөрүндө чек жок. Бир комбайндын алгачкы чалгысы Чүйдүн буудай талаасына кирсе, калгандары аймактардын муктаждыгына жараша бөлүштүрүлдү.